Тумай менен сүйлөшүп атам. Анан эри мага жакын келди, анан жакын келдим. Сизге комфорттуубу менен сүйлөшкөн? Ооба. А таптакыр жакын келсем? Жок. Жок. Бул эмне деп коет? Чек ара, жеке чек ара. Силер өзүңөрдүн жеке чек араңарды билсеңер. Пайда болот. Внимание да болбосоң, башкача энергия аласың да, туурабы? Эгерде кыз жигитке көп внимание кыла берсе, андан внимание күтө берсе, жигит карабайт. А если наоборот, кызга ал жигит кереги жок болсо, кыз ал жөнүндө ойлобосо, кыздын өзүнүн сонун жашоосу болсо, кыз өзүнөн өзү кайфовать этип, кружокторго барып, өзү мынтип жыргап жүрсө, аны көп жигиттер карайт. Түшкөн үчүн молодец. Вот видите, силер уже бир сааттык лекцияда уже өзүңөр жооп берип атасыңар. Өзүмдү өзүм мындай, өзүмдү өзүм бар жактан тарта берип, өзүмдү Самооценка түшүп калам. Молодец, молодец. Ошол биринчи балдар болуш керек болду. А кыздардын чек арасын оңдосок болобу?